Жибейсің бе? Айт, бақ, мандарын жегіл. Үйбілес менен 3 ай бойы қоопсыз жайда күн кешірген ақсайлық Абдырашит Орманов жаңадан бүткен үйіне көшіп кіргеніне бір жұма болды. 16 сентябр күні анын үйін жана мал мүлкін тажик әскерлері тонып өрттеп кетишкен. Айылдағы мектепті де жарақсыз қылғандықтан оқу құрағындағы балдары демалыш күндері ғана айылға келішеді. Негізгісі жашай тұрған үйі бітіп, мұрдағы жашау ақырындық менен қалуына келіп жатады дейді. Енді көшіп келгенімізге бір жұма болды. Ошол мына бала чака мен келіп Құрсан болып, сүйіне отырауыз, жаңы үйге кіргенімізге ме қылып. Ең Құдайға шүгір, мұна секен жашы өз ақырындық мен өзін оға түшіп келе тады. Ең Баткенде дағын жашасаң болаңықта жаш айткенсің, енді баяғы өзіңдің үйің, өзің үйіңді тұрау. Ошан үшін бәрі өзің үйіңе жетпейді. Өзің туылы өскен жерің. Біз берді таштабеш жаққа кетпейміз. Чекара оқиғасынан жауырқаған тұрғындар мамлекеттің қамқорлығына, қиын ұшырда қолын сұнған мекендештеріне разы екендіктерін айтышуда. Тұрақ жайлары бұға чейін айтылған мөнетті бүтпесе да сапатты болса дешет. Айрым саясатшылар қалуына келтіру іштері бойынша аша чапқан сын пікірлерді айтып жатады дейді жергілікті тұрғын Абдырашит Құдайбердиев. Кейбір саясатшылар мысалы Бішкекте отырып алып, жоқ Баткенде алып екіле үй бітірді, басқа үй бітіле кел, наразы болып отырады деген бұл чындық адал келбейді да. Мен ушул айылдын тургунумун, ушул айылда алар Бишкекте туруп, эмени кээде интернеттен караса мен күнүгө өзүм карап турам. Ушул себеби мен билем да айылда жашаган эмне болуп атат. Элдер жакшы эле доволен эле эл. Алар эч качан элдер келип, "Дай менин үйүмдү бүтүрөсүң, 2 айгадан ашып кетти" деген эл жок. Чекара окуясынын очогу болгон Аксай айыл өкмөтүндө эле 184 үй толугу менен өрттөлүп, жашоого жараксыз абалга келтирилген. Курамындагы Капчыгай айылы дээрлик толугу менен талкаланып, ордуна жаңы айыл түптөлүүдө. Калыбына келтирүү иштери үзгүлтүксүз жүрүп, бүгүнкү күнгө карата 30 турак жай толугу менен курулуп бүткөнүн жергиликтүү бийликтен билдиришти. Азыр бүгүнкү күндө 9 үй толугу менен бүтүп, айрымдар иш атат үйүндө. Андан сырткары дагы 12 үй бир 10 күн тегерегинде бүтөт толугу менен. Алар дагы толук бүтүп жашоого мүмкүнчүлүк болот аларга да. Анан калган Капчыгайдагы үйлөр алар бирдей тарзда бүтүп иштирип атат ал жерде. Аларды марттын тегерегинде алар толугу менен бүтөт марттын тегерегинде. Облыс боюнча талкаланган 418 үйдүн дубалдары толугу менен бүткөрүлүп, курулушу кечиккен 80 турак жайдын плитасы жабылууда. Калгандарынын чатырын жабуу жана эчки жасалгалоо иштери жүрүп жатат. 40га жакын үй толугу менен бүткөн. Ал эми 127 турак үйдүн 85-90% бүткөн. Буларда дагы ички жасалгалоо иштери жүрүп атат үйдүн. 103 үй турак үй 75% бүткөн. Учурда чатырын жабуу иштери жүрүп атат. Ал эми 80 турак үй 65% бүткөн. Уларда дубалдын үстүнө плита орнотуу жумуштары жүрүп атат. Учурда жалпысынан 418 турак үйдө курулуш иштери жүрүп атат. 14-17 сентябрдагы чек ара окуясында Баткен районунан 317 үй, Лейлек районунан 100 жана Баткен шаарынан 1 үй толугу менен өрттөлгөн. Калыбына келтирүү чыгымдары өкмөт тарабынан каржыланып, ар бир үйдүн курулушу 3,3 миллион сомго бааланган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров каргашалуу окуя Баткен облусуна болжолдуу 8,5 миллиард сом зыян алып келгенин айткан. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.